Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү олуттуу спорттук окуялар талдаган спорт сереп апталык маалымат аналитикалык программасы. Студияда Асылбек Бактыбеков. Саламатсыздарбы? Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясында жеңил атлетика боюнча өспүрүмдөр арасындагы өлкө чемпионаты болуп өттү. Кыргызстандын региондордун жана борбордун мыкты атлеттери өз ара түрдүү дисциплиналар боюнча жарышып, мыктыларын аныктай алышты. Катышуучулардын арасында мектеп окуучуларынан тарта студенттерге чейин болду. Мындай чоң мелдеш алдыдагы эл аралык турнирлерге тандоо катарында кызмат кылды. Бул тууралуу кененирээк Зайрат Эсенбай айтып берет. Жабык имараттар ичиндеги мелдешке кирген быйылкы өлкө чемпионаты республиканын 5 облусунун жаш спортчуларын чогултту. Чүй, Талас, Жалал Абад, Ош жана Ысык көлдөн келген спортчулар өз ара мөөрөй талашты. 2002 жылы төрөлгөн жана андан кичүү курактагы атлеттер арасында кызуу жарыштар өткөрүлдү. Жалпысынан алганда бул мелдешке катышуу үчүн 300дөй өспүрүм каттоодон өткөн. Чемпионатта башкы калыстык кызматын аткарып жаткан Константин Еремичтин айтымында, өлкө биринчилигинин жардамы менен март айында Гонконгдо өтө турган Азия кубогуна татыктуу күлүктөр тандалат. Основные задачи — это, конечно, популяризация легкой атлетики в нашей республике. Биздин негизги максат республикадагы жеңил атлетиканы жайылтуу. Бул спорт түрүнүн региондордо өнүгүп жаткандыгы бизди кубандырат. Борборго келип өзүн сынаган жаш спортчулар көп. Кийинки максатыбыз Кытайда өтө турган Азия чемпионатына тандоо жүргүзүү болууда. Тилекке каршы, учурда өлкөдө машыгуу залдары аз. Жалгыз гана манежибиз бар. Албетте, жаңы спорттук шаймандарды алгыбыз келет. Андан сырткары, сиздер көрүп турган манеж оңдоп түзөөгө, реконструкцияга муктаж. Чуркоо тилкелери да оңдолбосо, спортчулар үчүн кооптуу болуп, алар жаракат алышы мүмкүн. Потому что уже становится травмоопасно. Дене тарбия жана спорт академиясынын манежи эбактан бери эле оңдоп түзөө иштерине муктаж экендиги байкалып турат. Адистердин белгилөөсүндө арена эл аралык стандартка жооп берип, жеңил атлетикага тийиштүү шаймандар менен камсыз кылынса, кыргыз спортчуларынын деңгээли өсөрү талашсыз. Азырынча андай өзгөрүүлөр болбосо да өз аракеттерин көрүп, тырышчаактыгы менен медалдарга жеткен атлеттер да бар. Жакында эле Ольга Рыпакованын байгесине болгон коңшу Казакстандагы эл аралык мелдеште Анна Буланова 60 метр аралыкка болгон жарышта күмүш медаль тагынса, 3000 метрге болгон жарышта Данияр Арыпбеков коло медальга ээ болду. Кыргызстандын чемпионатында алардын ийгиликтерин кайталагысы келген жаш спортчулар арбын. Узундукка секирүү дисциплинасында өзүн сынап жаткан Кайрат Болотбек уулу да алдыга чоң максаттарды коет. Мен 5-60 секирдим, бирок мындан да көп күткөн болчумун, бирок кичине азыраак болуп калды. Ошо эми үйдөлөргө айтам. Ол жакшы болду, барды жакшы болду деп. Мектеп убагындан бери эле качып атам, уже 9-класстан бери. 9-класста уже эстафетага даярданчумун. Манас университетинен уже 400 менен уже узундукка секирип атам. Республика биринчилигинде кыздарда түрдүү аралыктарда жарыштарга түштү. 60, 200, 400 жана 800 метр. Ошондой эле 1500, 3000 метр аралыктары да мыктыларды аныктады. Андан сырткары узундукка, бийиктикке секирүү жана эстафета түрлөрү боюнча да старттар орун алды. Токмок шаарынан келген 15 жаштагы Алия Аскатбекова өз күчүн 800 метр дистанцияда сынап көрдү. Бүгүн 800 метрде качтым. Бирок тилекке каршы жеңе алган жокмун. Бирок эмкиде дагы күч топтоп дагы катуураак жеңе алганга аракет кылабыз. Бул мелдешти өткөрүү үчүн Олимпиадалык спорт түрлөрү дирекциясынын бюджетинен 48 000 сом бөлүнгөнү маалым болду. 2 күнгө созулган турнирде байгелүү орундарга ээ болгон спортчуларга диплом жана медальдар тапшырылды. Узундукка секирүү боюнча кыздар арасында Сабина Батаджиева биринчи орунду алса, эркектер арасында Никита Аптов 6 медаль тагынды. Ал эми бийиктикке секирүү боюнча кыздардан Светлана Майер алтын тагынса, мырзалардан Иван Васищенко биринчи орунда болду. Ошондой эле 200 метр аралыкка болгон жарышта өз атаандаштарынан Карина Данилина менен Руслан Рустамов ылдамыраак болуп чыкты. Зайрат Эсенбай, КТРК Спорт сереп.